Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Мынакей, көмүрдүн сезону башталды. Талас жарнама каналы бүгүн сиздерге көмүрдүн баалары тууралуу жарыя кылат. Мынакей, биз азыр бул жерде ишкердин, сатуучунун аты жөнүн, номерин жана кайсыл сорттогу көмүрлөрдүн сатып жатканы тууралуу жарыя кылабыз. Мынакей, ассаламу алейкум, байке, кандай, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз? Көмүр башталды, сезон. Жакшы экен, байке. Бул жерде кандай сорттогу көмүрлөр сатып атасыздар жана ошонун бааларын кошо айтып коюңуз. Кара кечени бар, 100 сом бар. Анан Килограмм менен айтсаңыз, кандай болуп калат? Килограммы 3 сом 50 тыйындан. 3 сом 50 тыйын, э? Аха, айтып кет да, айтып бериңиз. Анан береке көмүр, ал килограммы 4 сом 40 тыйын. Анан кара жер бар. Кара жердин килограммы 4 сом 80 тыйын. Шабыркы бар. Анын килограммы 5 сомдон. Анан 1,5 тоннадан өйдө доставка бекер. Ошондой да кызматы каралган, э? 9дан саат 7ге чейин иштейбиз. Жакшы экен. Бул жерде мындай иштейт. трактор менен дагы жүктөп бере турган кызматтар каралган экен, э? Жакшы экен. Мынакей, урматтуу туугандар, көмүрдүн сезону башталды. Көмүрдөн алыңыздар, жагыңыздар жана жылуу, үшүбөй үйдө отурсаңыздар да болот. Бул жердин адресин айтып коелу. Горький көчөсү менен 1-Май, мындайча айтканда, Фрунзе көчөдөн кийинки көчө, Горький менен көтөрүлгөндө бул жерде чоң көмүрдүн базасы ачылган экен. Ушул жерге келип көмүр алсаңыздар болот. Урматтуу мекендештер, биздин каналга катталууну да унутпаңыздар. Биз сиздерге Талас өрөөнүндөгү ар тармактуу жарнактарды, жарнамаларды сиздерге жеткирип турганга аракет кылып, кызмат кылабыз.